Тазартуу долбоору жүрүп жаткандыгына байланыштуу ушу Баткен шаарынын кээ бир көчөлөрүндө тазартуу линияларын өткөрүүгө тоскоолдук кылган, мыйзамсыз өз алдынча участкаларын кеңейтип алган жарандарды чектерин бузуп, дубалдарын, курулмаларын баарын алдырып, ошо таза суу линиясын курганга жер даярдап, тегиздеп берип атабыз. Мына, бүгүнкү күндө Баткен шаарынын 8-март көчөсүндө ушундай иш чаралар жүрүп аткан учуру. Буга чейин 40 жылдыкта Мырза Кадыр көчөлөрүн, Жибек жолу көчөлөрүн, Коммунизм көчөлөрүн да буздурганбыз. Менин оюмча, адамдар өздөрү да бизге бирге туура эле түшүнүү менен, кээ бир жарандар биз жеткичек эле бузуп, иреттеп койгон учуру бар. Мына, көрө турган болсоңуздар, ушул эле көчөнүн күн батыш тарабындагы жарандар баардыгы өздөрү өз каалоосу менен буга чейин бузуп, ичкериге, мындай айтканда, өзүнүн мыйзамдуу чегинде коюшкан. Өлчөтө коюң, болду. Өлчөп, өткөндө көрсөтүп бердиго.